Переговорный процессти кредитный соглашенияга жакшы эле даярдап берген, жакшы даярдап берген. Себеби электрический станция иштеген правлениясы, андан кийин совет директору, андан кийин министрликтер караган, андан кийин межведомственный комиссия караган, андан кийин адистер жана научно производственный объединение энергия карап, ошол жердеги адистер жыйынтыгын чыгарып бергенден кийин биз кредитный соглашенияга жана 386 миллионду койгонбуз. Строительство жана сиз айтып аткан бул строительстводо жүргөн келишим, аны текшерип алыш, ал башка нерсе. Соглашение о строительстве подписано 14-жылдын майында бекен же июнунда, жумуш май, июнь айында, июнь эмес, сентябрда башталса керек. Биздин эң кемчилигибиз эми баардыгыбыздын, мен өзүм дагы ошо ойлойм, частая смена руководителя привело к тому, что вот преемственность болбой калды.